Баракелде. Жогорку мэрага Ош областы Өзгөн районунун палбаны, атактуу Ниязовдардын үй бүлөсүнөн мына Кыяз палбан ийгилик жаратып отурат. Алла ооматыңды берсин, Кыяз палбан. Астында минген ат биздин мына Лейлек улактын жетекчиси Карим ажынын Измир деген аты менен ийгилик жаратып алды. Баракелде, Кыяз палбан, сен дагы эл аралап улак тартып жүргөн азаматсың. Бүгүн мына Өмүрбек инибиздин балдарыга бир жакшы батаңды берсең. Ассаламу алейкум. Калайкат. Ар бирибизге ушундай улактарды кылышты Алла Таала насип кылган болсун. Ушу Өмүрбек абыздын балдары элге, динге кызмат кылган балдардан болсун.